Мына бул акчаларды кылдаттык менен санап, улам-улам текчесинде тизип жаткан киши Насирбек Алмаматов. Ал автотранспорттук каттоо жана айдоочулук күбөлүк берүү департаментинин Бишкек шаардык бөлүмүнүн мурдагы башчысы. Пара алуу өнөкөтүндө кабылган аткаминер тууралуу УКМКга кабар жеткенде, Алмаматовдун иш бөлмөсүндө жашыруун тартуучу камера орнотулган. Видео байкоо аркылуу Насирбек Алмаматовдун чөнтөгүнө 100 000 сомдон, башкача айтканда жөнөкөй жарандар жарым жылда тапчуу акчаны бир күндө жемкорлук жолу менен товары далилденген. Көп узабай кылмыш иши козголуп, Бишкектин Октябрь райондук соту коррупциялык схема түзгөн Алмаматовду 12,5 жылга камаган. Ал эми шаардык сот ал өкүмдү жокко чыгарып, айыппул салуу менен кое берген. Ишти кайрадан жогорку сот карап, 30-октябрда кайра камалсын деп чечим чыгарды. Укук коргоо органдары мына ушинтип келише албай жатканда, кылмышкер Алмаматов изин суутуп кеткен. Эми гана милиция издөө жарыялады. Алмаматов Насирбек аттуу жаранга карата издөө иш-чаралар жарыяланган. Учурда издөөдөгү адамдын жайгашкан жерин аныктоо жана кармоо боюнча издөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. 12 жылга кесилген айыпкерди шаардык соттун эркиндикке чыгарганы акылга сыйбаган көрүнүш. Мындай оюн серепчи Максат Мамытканов маалымдады. Анын айтымында сот системасындагы реформаларга коомдун ишеними кетип жатат. Бир сотка мейли бир тоо үчүн 5 жылга отургузуп атышпайбы бизди? Биякта болсо 12 жылга кесилген ири суммадагы пара алып аткан жеринен кармалып аткан атка минерди болсо, булар ушинтип штраф менен чыгарып койгондо болсо, анан булардын шылтоосун угуш керек да. Эмне деп булар деген актанып атат соттор? 49 жаштагы Насирбек Алмаматов мамлекеттик каттоо кызматында узак убакыттан бери иштеп келген. Ал ишиндеги кемчиликтери үчүн 3 жолу иштен бошотулуп, 3 жолу соттун чечими менен кызматына кайтып келген. Айрым адистер Алмаматовду бошоткондордун жоопкерчилиги каралышы керек деп талап коюшууда. Президент, мен ойлойм, бул ишти өзүнүн жеке контролуна алып, ошол эле аталган прокурорду, адвокат прокурорду, ошол соттор судьяларды жоопко тартыш керек. Бул абзелдүү. Кыргызстанда кылмыш иши козголгон соң айыпталуучулардын өлкөдөн чыгып кеткен учурлары көп эле болуп келет. Буга чейин мурдагы биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиев Баткен аркылуу Тажикстанга өтүп, кийин АКШга кеткени белгилүү болгон. Андан соң УКМКнын мурдагы башчысы Бусурманкул Таабалдиев, мамлекеттик каттоо кызматынын экс-төрайымы Алина Шайыканованы укук коргоо органдары таппай калышкан. Бул адамдарга издөө жарыяланганы менен андан майнап чыкпай келет. Аяна Байтамирова, Бектур Калыков, Ош Бирим жаңылыктары.